Жалабат облысынын 3 жаштагы тургунуна чукул арада операция жасалышы зарыл. Мирананын башындагы өсүмтөнү алып салуу үчүн операция чет өлкөдө жасалгандыктан чоң суммадагы каражат керектелет. Наристенин ата-энесинин үй шарты начар болгондуктан акча табуу оор болууда. Бирок Мирана күндөн күнгө оорудан солуп баратат. Ошол себептүү анын жакындары элден жардам сурайт. Мирана бул дартка 2013 жылы чалдыккан. Алган жаратынан улам башында кан уюп аны алып салуу үчүн операция жасалган. Бирок ошол жерине өсүмтө пайда болуп сутолуп калган. Ошондуктан ак халатчы жандардын көзөмөлүндө ай сайын 10,000 сомдун тегерегиндеги дары дармек ичип туруусу керек. Бирок өсүмтө чоңоюп бараткандыктан дарылар да таасир бербей жатат. Мезгилде эми кайсы укол кетет, а бир күн башка укол алса, дагы бир күн башка укол алат да. Бирок ошол мезгилде температурасы бир түшү бир чыгы, анан бир укол жакса жагып, бир укол жакпай ушундай болот да, эми бунун эмеси өтө оор болот, тяжелый болуп ошентат да. Ошон үчүн врачтар дагы айта алышпады да, мына укол керек, постоянно ушул уколду алабыз деп айтыша алган жок алар деле. Дарыгерлер Мирананын башындагы өсүмдөн алып салуу кыйын экенин, мындай операция Түркияда гана жасаларын айтышкан. Бирок ал жакта текшерүүдөн өткөрүү үчүн эле 1,5 миң долларга жакын каражат керектелет экен. Ал эми операция акысы текшерүүдөн соң гана белгилүү болот. Бирок дарыгерлер ири суммадагы каражат кетерин билдиришкен. Ошо томографиянын результаты менен аны Турцияга жөнөттүк биз ошо результатты. Кыргызстандагылар жакшы кылбайбыз. Операция кылгандан коркобуз дешти. Турцияга жөнөтсөк, Турциядан ошо жол келди. 1485 доллар обследованиясына. Кызды алып келишиңер керек. Мындай эле өзүбүз обследование кылганыбызга 1485 доллар кетет деп. Анан өзүбүздүн жол киребиз, ал жака барган акча, толтура эле акча керек болсо керек деп, анан биз ал акча жол үчүн калып кеттик, бара алган жок. Мирана учурда болгону 3 жашта. Ата-энеси кызынын күндөн күнгө соолуп баратканын көрүп жүрөктөрү ооруйт. Дарыгерлер болсо мүмкүн болушунча тез арада операция жасатууну эскертип жатышат. Бирок ата-энесинин социалдык жактан турмуш шарты оор болгондуктан бул каражатты табууга алдары жок. Мындан улам кайрымдуу инсандардан жардам сурашат. Кайдыгер карабаган элдерде колунан келсе ушу кызым үчүн жардам бери, ар ким өзүн балдар бар элдерине, ошолордун катарында ушу кызымда басып ойноп кетиш үчүн элдерден кичине кайрымдуулук сурайм. Кайдыгер карабаган элдер болсо, чоңдор ошо кайдыгер карабай ушул кызыма кичине жардам кылып коюшса деп үмүттөнөм. Азырынча Миранан атына банктан эсеп ачыла элек. Эгер жардам көрсөтүүнү каалагандар болсо, төмөндөгү телефон номерлер аркылуу байланышса болот. Кылымжан Азамат кызы Темирбек Жакыпов, Ынтымак, Жалал Абад облусу.